Assalamu alaikum, tuğandar kandaysınlar, sizler menen Janatbek Kayzi kanalı sizlerge bugünkü valyuta kursu bağlarını körsetip beres tuğandar. Rubl ösüp jatat deyt. Sizler bolsoma ekranda körgöndöй кылып kanalga подписаться кылып, лайк басып басып коюңуздар. Биз сиздерге азыр кенен маалымат берип кетебиз. Кайсыл жерден көрүп жатасыздар тугандар, жазып кетиңиздер. Şu рубль көтөрсө лайк басабыз дегендер басып коюңуздар тугандар. Көрүп турасыздар, рубль көрсө 96.3 билесиздер 96 эле 95'ке чейин. Анан кимде ким Москвада болсо регистрация 3 айга 1 жылга Signals меткинешке тугандар. Анан трудовой договор кылдырам десе ушул номерлерге документ боюнча Москвадагылар кайрылыңыздар. Айыл банкта да 96.3 болуп турат. Буюрса көтөрүлөт дейт тугандар. Көтөрүлсүн дегендер көтөрүлсүн деп жазып коюңуздар.